Адабият — улуу мурас. Кыргыз элинин көркөм сөз казынасы өтө бай. Жазма, басма, китептик маданият өнүккөнгө чейин руханий азыктын негизги булагы катары элдик оозеки чыгармачылык кызмат кылып келди. Элибиздин оозеки чыгармачылыгындагы ыр, жомок, уламыштарды, Манас эпосуна байланыштуу гана кенже эпостор деп аталган элдик эпосторубузду айтпаган күндө да, бир эле Манас эпосунун өзүндө улуттук жазма адабияттын поэзия, драматургия, көркөм проза сыяктуу адабий жанрлардын жаралышына поэтикалык кыртыш, тажрыйбалык таяныч, өсүшүнө өбөлгө болуп берүүчү көрөңгөлүү көрүнүштөр арбын. Ал эми 19-кылымдын экинчи жарымы, 20-кылымдын башындагы жазгыч акындар Молдо Кылыч, Тоголок Молдо, Нур Молдо, Алдаш Молдо, Ысак Шайбеков сыяктуу кол жазма адабияттын өкүлдөрүнүн чыгармачылыгы улуттук жазма маданияттын өзүнчө бир доору десек болот. Кыргыздын жаңы доор адабияты Октябрь революциясы, социалисттик коом деген саясий көрүнүштөр менен мезгилдеш жаралды. Анан ой жүгүртүү формаларына ээ болуу, реализмдин көркөм ыкмаларын өздөштүрүү татаал диалектикалык процесс экендиги маалым. Ушундан улам жазма адабияты өнүккөн башка элдердин адабий, эстетикалык тажрыйбаларынан үйрөнүү зарылчылыгы келип чыккан. Алматы, Ташкент шаарларында окуп билим алган жаштар Сыдык Карачев, Касым Тыныстанов, Алы Токомбаев, Касымалы Байэленов, Токчоро Жолдошев, Тазабек Саманчиндер адабият таануу илиминин пайдубалын түзүшкөн. 1919-20-жылдары Сыдык Карачевдин татар тилинде жазган «Үйлөнүүдөн качты, сүйгөнүнө кошула албады», «Армандуу эки жаш», «Ысык Көл боюнда», «Күкүк менен Зейнеп» аңгемелери «Учкун», «Көмөк» гезиттеринде, Касым Тыныстановдун кыргыз тилинде жазган «Мариям менен көл боюнда» аңгемеси 1924-жылы «Жаш кайрат» журналынын бир нече санына жарыкка чыккан. 1930-жылдары жарык көргөн Алы Токомбаевдин «Кандуу жылдар» романы, Мукай Элибаевдин «Узак жолу», Касымалы Жантөшевдин «Каныбек», Түгөлбай Сыдыкбековдун «Кең суу» романдары кыргыз адабиятынын өнүгүү тарыхындагы алгачкы бийик табандардын башаты болду. Үркүн окуялары, репрессия, ата мекендик согуш, каардуу жылдар жазуучуларды элге кайрат бере турган патриоттук чыгармаларды жаратууга мажбурлады. Кыргыз прозасынын баштоочуларынын бири Касымалы Байэленов «Ажар» повестинде Кытай жеринде жарты жүгөрүгө сатылып, бирок эркиндикти эңсеп, туулган жерин, элин сагынып качкан кыздын трагедиясын чагылдырып берди. Ошондой эле Жусуп Турусбеков, Жоомарт Бөкөнбаев, Кубанычбек Маликов, Алыкул Осмонов, Түгөлбай Сыдыкбеков, Райкан Шүкүрбеков, Медин Алыбаев адабияттын жанрдык стили, идеялык, тематикалык чеберчиликтин өсүшүнө үлүшүн кошту. Адабият улуттук кыртышта гана өнүгүп чыга алат. Анын көп тамырлары болушу мүмкүн. Мындай терең тамырлуу адабият дүркүрөбөсүнүн зор кубатына ээ болоору шексиз. Демек, ар ким өз мүмкүнчүлүгүн кем санабай, баардык күчүн искусствонун чокуларына жетүү үчүн жумшоого милдеттүү. Болбосо адабиятта убара болуунун зарылдыгы жок. Ар бир жаш талант чоң художник болууну көздөбөсө, адабият өнүкпөйт. Чыныгы көркөм чыгарма деген чек билбей, түрдүү кишилерди, түрдүү улуттарды суктандырыш керек дейт дүйнөгө тилди, кыргызды тааныткан, руханий символду даңазалаган Чыңгыз Айтматов. Анын чыгармаларынын негизги миссиясы — адамдык улуу сапат. Ар бир адамдын жан дүйнөсүн арулай турган улуулукту табуу үчүн Айтматовго кайрылабыз. Анын көркөм чыгармалардан башка да эмгектери толо. Улуттук адабияттын өнүгүшү мазмундуу чыгармалар менен сапарылайт. Жазуучулардын калемин курчутуп турган сын пикирлер айтылат. Ага туруштук берүү керек. Сын калыс, жөндүү, ынанымдуу болушу адабиятчынын шыктандыра турган негизги майтарылбас куралы. Ал эми көркөм котормо кандай гана улуттун адабияты болбосун, анын көркөм эстетикалык жактан жаңыланып, дүйнөлүк адабий процесстин жалпы нугунда алгалоосуна салым кошкон руханий, маданий фактор. Ал сөз чеберлери үчүн адабий мектептин ролун аткарса, окурмандардын дүйнө таанымын кеңейткен азык. Кыргыз акын жазуучуларынын чыгармалары дагы дүйнө элдеринин тилине которулуп, улуттук адабиятты жайылтып, башкаларга таанытып, дүйнөлүк классикалык адабияттын мыкты үлгүлөрү болсо, кыргызчаланып, биздин адабиятты байытып келет. Сооронбай Жусуев, Сүйүнбай Эралиев, Майрамкан Абылкасымова, Турар Кожомбердиев, Жолон Мамытов, Төлөгөн Касымбеков, Ашым Жакыпбеков, Эрнис Турсунов, Казат Акматов, Марбайжиев, Бексултан Жакиев дагы ондогон акын жазуучулар улут сыймыгы болду. Эгемендүүлүктүн алгачкы жылдары коомдогу саясий, экономикалык кризис маданият, адабият чөйрөсүнө терс таасирин тийгизбей койгон жок. Ошентсе да улуттук адабият заман талабына жооп бере алчу чыгармаларды жаратууда алдына ат салдырбаган, дарамети күчтүү, таланттуу жазуучулар менен улуу сапарда уланып баратат. Мыкты чыгармалар өз доорунун чакырык үнү, өткөн чак, учур чак, келер чак. Мунун баары адабият аркылуу баяндалат.